Мекендештер, кандайсыздар? Сиздер менен Тандой Beauty KG. Бүгүн бизде салондун ачылыш аземи болуп жатат. Андан сырткары өзү дагы. Например, 10 000 деп кое береличи, 10 000. Канча бергенге даярсыз, макул? Канча сураса боло берет, разница жок. Боло берет. Ооба. Любой, 100 000 десе, 100 000 деле бере бересиз. Канча, жок, анча көп эмес, бирок Ошо 100 000ге бир до самый какой-то сумма бир айтсаңыз. самый келет да 100 000ге. Андан көрө үй алган жакшы эмеспи, сүт ичебиз да. Сизди куттуктайм. Негизи эле даже бүткүл мамлекетти ушундай ишкер адамдар көтөрөт да. 10 жыл мурун кыргыздардын статусу мигрант болчу да. Азыр 10 жыл өзгөрүп, ушундай сизге окшогон эжелер, агалар бизнес кылып, биздин баягы атыбызды көтөрүп атат. Анан Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн Москва шаарында өтө бир сонун жаңылык. Кандай жаңылыктар десеңиздер, ушу биздин кыргыз мекендештердин дагы бир ийгиликтерине келип калдык. Бул жерде ушул кыргыздын айымы Москва шаарында өтө бир сулуулук салон ачып, ачылышында дагы көптөгөн конокторду, көптөгөн мекендештерди чакыруу алдында турат. Бүгүн өтө сонун бир ачылыш десек болот. Бул жердин иштөө убактылары боюнча жана ошондой эле бир эле ушул салон ачылышы эмес, ушу мекендештерди дагы жумуш менен камсыз кылуу алдында турат. Толук маалыматты ушул Тандагүл айымыбыз өзү берсе. Саламатсыздарбы? Рахмат. Кут болсун салонуңар. Рахмат, куш келипсиздер. Салон боюнча кененирээк айта бересиз. Ассаламу алейкум, Учкун каналынын катталуучулары. Бүгүнкү ушул салондун ачылышына, Таңда Beauty салонунун ачылышына куш келипсиздер. Ушул бүгүн ачылышы болуп, мен өзүмдүн жакындарым, ушул досторум, коллективдерим келип, ушул жакшы маанайда тосуп отурабыз. Бул салондо маникюр, педикюр, шугаринг, стрижка бар, женский, мужской, ошол наращивание ресницы бар. Жана ошондой эле бизге мастерлер керек болот. Биз номерлерди калтырабыз, рабочий номерлерди, байланышсаңыздар болот. Бул жерде эң жакшысы ушул детский дагы бар экен, жаш Детский балдар стрижка. үчүн дагы стрижка дагы бар экен. Ооба. Урматтуу мекендештер, жаш балдар үчүн дагы стрижкалар бар, баардык кызматтар бар. Бул жерде ушул жумушчулар дагы керек, опытный жумушчулар. Мен телефон номерлерин коюп коем. Азыр дагы ушу келгендерден, келген коноктордон биз суроо жоопторду алып бергенге аракет кылабыз. Андан сырткары бул айымыбыз бир эле сулуулук салону менен чектелбестен, таксопарк, автосервистар дагы, выкуп, арендага дагы машиналарды берет. Көптөгөн ийгиликтерди багындырган айым десек болот. Азыр ушул келген биздин мекендештерибизден ушул салон боюнча ой пикирин укканга аракет кылабыз. Андан сырткары ушул жерде таксопаркта иштеген мырзалар дагы келген, ошолордон дагы бир аялдарга сулуулук боюнча кандай кам көрөт, ошол боюнча дагы бир маалымат беребиз. Тандагүл айымдын апасы атайын Кыргызстандан ушул ачылышка келип, жакшынакай батасын берейин деп келип отурат. Эжеке, саламатсызбы, куш келипсиз. Кызыңызга эл менен амандашып, жакшы каалоо тилек айтсаңыз болот. Кудай кушпак кылсын, саламатсыздарбы? Баардык ушу Москвадагы ушул иштеп аткан ушу кыргызстандыктар, баардыгыңыздарга жалпы салам. Кудайым кайсыл жерде болсоңуздар дагы баардыгыңыздардын алтын баштарыңыздар аман болсун. Ушу кызымды ушу колдоп коштоп келген меймандар, эжелери, ушу сиңдилери, ортактары, баардыгына таазим кыламын. Менин кызымдын ушул алтын башы аман болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу бекем болсун. Бир эле өзү үчүн аракет кылбастан, бул жерде баардык канча адамдарга иш менен. Камсыз кылып атат. Бул үчүн дагы Аллахым жолун ар дайым ачык кылсын, башынан бак кетпесин, ар дайым жүзү жарык болсун. Бул кызымдын аракети, иши баардыгы бул атасынын аркасынан деп ойлоймун. Себеби биздин атабыз ушундай аракетчил адам болгон. Ушу кыздарынын жолунун ачылышына ушул атасы Акылбек себепчи деп ойлоймун. Арбак ыраазы болсун. Тандай Beauty KG. Бүгүн бизде салонунун ачылыш аземи болуп жатат. Азыр биз мырзалардан жубайына канча айына акча коротот экен, соцопрос жүргүзүп жаттык элек. Анда биз менен болуңуздар. Саламатсызбы. Үй бүлөлүү адамсызбы? Ооба. Жубайыңыз бияктабы? Ооба. Салон красотага барат? Барат. Иштейби жубайыңыз? Иштейт. Иштейби? Иштейт. Салон красотага акчаны ким берет? Өзүнүн акчасынан коротобу же Кээде сиз өзүнөн, бересизби? кээде бизден сурайт. Эми сиз бересиз деп коелу. Ооба. Канча бересиз айына? Билбейм, өткөн айда канча болду? 10 000дин тегереги болдубу? Эми Андан канча? сырткары өзү дагы. Например, 10 000 деп кое береличи, 10 000. Канча бергенге даярсыз, макул? Канча сураса боло берет, разница Боло жок. берет. Ооба. Любой, 100 000 десе, 100 000 деле бере бересиз. Канча, жок, анча көп эмес, бирок. Ошо 100 000ге бир до сааны какой-то сумма бир айтсаңыз. сааны үй келет да 100 000ге. Андан көрө үй алган жакшы эмеспи, сүйтүп жейбиз да. Эми до какой суммы бергенге даярсыз? Боло берет, канча десе эми 30 000, 40 000ге чейин го дейм. 30-40 миңге чейин. Жубайыңыз биякта дедиңиз, э? Ооба. Бул жактан эмне болуп атканын билесизби? Ооба, билем. Все хорошо. Салон красоты Тандай Бьютинин атынан бул белекти жубайыңызга берип коюңуз, э? Болду. Всё, рахмат чоң. Рахмат. Үй бүлөлүү адамсызбы? Үй бүлөлүүбүз, альхамдулилля. Канча жыл болду үй бүлө? 4 жыл болду. 4 жыл болдубу? 4 жыл болду. Аялыңыз эми мындай сулуулук салондорго барат да, туурабы? Аялым сулуулук салонго негизи барат, жанагындай. Кандай услугаларды билесиз? Услугаларымбы? Э. Баардыгын эле билем, салондордун рекламасын тартып жүрөм. Кандай, например, айтыңызчы? Кайсысынан баштайын? Айта бериңиз билгениңизди. Эмне эле? Күтүп туруңуз. Каш терген, шаш терген, тырмак тегиздеген, дагы эмне бар? Жанагындай оозун ишиткен. Эми мен кыргызчасын билем да, жанагындай кандай туура названиясын билбейм. Аялыңыз иштейби? Аялым Жубайыңыз иштейт. иштейби? Мындай сулуулук салондорго акчаны ким берет? Сиз бересизби же өзүнө өзү коротобу? Жок, мен берем да. Канча бересиз? Канча бере аласыз, айтыңызчы? Негизи аялым эме, натуральный сулуу да. Андай. Анчалык деле боёнбойт, бирок кээде баягы аял киши салонго баргысы келет экен да. Ошондой моменттерде гана барам дейт, ошондо алып кетет. Бир беш Канча алты бересиз? 5000ден 10 000ге чейин алып Айына, кетет. айына канча бересиз? Айына бара бербейт негизи. Жок, например, мен деле боёнбойм, бирок менин, кандай десем, уходовый немелерим бар да. Ошо крем жанагындай, ошо салондон алам, качественный бирдекелерди айтат, ошо 10 000ден жогору алып кетет да. Бир айына бир где-то 10 000 Айына 10 000ден коротконго. жогору кетет. Канча коротконго даярсыз, өзү «Жок, мен кашымды тердирем, маникюр жасатам» десе? Кашын тердирген Уруксат бербейсиз? Жок, кашы натуральный өзүнүкү бар. Ладно, жок, мындай, кандай десем. Меникинен эле бир аз азыраак да. Жок, кандай десем, канча бергенге даярсыз? Эми канча кетсе, ошону алып иштетет. Эми Аял суммасын киши айтсаңыз, от какой-то суммы до какой-то. 5000ден баштап мейли 30 000ге чейин алсын, 30 000ден ары уже слишком перебор. Все хорошо. Бул жакта эмне болуп атканын билесиз да, туурабы? Биякта той болуп атат. Все хорошо. Могул подарокты жубайыңызга берип коюңуз, э, бизге салонго келип, жок, бирөөнү эле салонго келип, сиз уруксат берген нерселерге келип кетсин, э. Болду, Все Кудай буюрса. хорошо, рахмат чоң. Дагы үчөөнөн, э. Саламатсызбы, байке? Үй бүлөлүү адамсызбы? Соцопрос жүргүзүп аттык элек. Жубайыңыз мындай салондорго барабы? Жок, барбайт. Барбайбы? Барбайт, вообще барбайт. Ладно, натуральная красота экен. Мындай уходовый нерселери бар да, крем дегендер сүртүнөт да эми кусто. Болсо керек, э. Сиз иштейби жубайыңыз? Иштебейт үйдө. Иштебей. И сиз берет Жаш экенсиз да балдар акчаны, э? менен, ооба. Канча коротконго даярсыз, мындай салон красотага барып? Эми өзү канча коротом десе, Эми мындай от какой-то сумманы айтсаңыз. 7-8ге чейин. Бир 10 000ге чейин 10 000ге чейин, бергенге ооба. даярсыз айына, э? Айына жок. Айына эмеспи? Даже айына эмеспи? Айына канча бергенге даярсыз? Айына 5000. 5000. Деп коеюн. Все хорошо, ладно. Жубайыңыз үйдө? Үйдө. Бул жакта? Ооба. Все хорошо. Бул жакта эмне болуп атканын билесиз да, туурабы? Ооба, билебиз. Салон красота ачылышы болуп жатат, э. Ошо могу белекти биздин салон красотанын артынан берип коюңуз, э. Все, рахмат чоң. Бул жактан алайын же бул жактан? Здрасте, здрасте, саламатсыңарбы? Биз соцопрос жүргүзүп жаттык элек. Үй бүлөлүү адамсыздарбы? Сүйлөп койсоңуз. Ачылыш боло элек. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Үй бүлөлүү адамсызбы? Ооба. Аялыңыз биякта? Ооба, бул жакта. Все Чогуу. хорошо. Жубайыңыз салондорго барат? Келип турат. Айта кетсеңиз, айына канча сомдон, канча рубль бере аласыз аялыңыздын, кандай десем, салонго Смотря барышына? кандай. Например, бир жака бара турган болуп калсак, бир жака той аштар чыгып бара турган болсо, 20 000, 30 000 чейин кетип калат. Көп. Кетип калат. Все хорошо. А мындай той жакабы, тойлорго барбаса, мындай күнүмдүк жашоосуна, кандай десем, бир айга, например, прикиньте, бир айда той жок, той болгон жок, бирок мындай Бир салондорго айда барат. сөзсүз тырмагына барат, кашына барат. Иштейби жубайыңыз? Иштейм. Сулуулук салонго сиз акча бересизби же өзүнүкүн өзү Мен коротобу? Канча бересиз? 15-20 миң айына. Канча бергенге даярсыз өзү? Канча сураса, бергенге даярмын. Канча сураса, бергенге даярсыз. Молодцы. Бул жактан да аялыңыз туурабы? Ооба. Бул жактан эмне болуп атканын билесиз? Ооба, бүгүн Салон красотанын Танда ачылышы болуп атат. ачылышы болуп атат. Ошону биздин атыбыздан салондун артынан могу белек берип коюңуз. Все, рахмат чоң. Саламатсызбы, байке? Сиздин сурагым келип атат. Үй бүлөлүү адамсызбы? Ооба. Жубайыңыз биякта эмеспи? Все хорошо. Мындай салондорго барат да? Барат. Канча бергенге даярсыз жубайыңызга акча, мындай салонго барам десе? Жетишинче. Эми, например, от какой то сумма айтсаңыз. Билбейм, билбейт экенмин анын ценаларын. Эми сиз бересиз да, айына бир канча рубль бересиз, канча саласыз? 5-10 миң. Айына бир 10 000. Канча бергенге даярсыз? Бир 10 000, 10 000ге чейин? Все хорошо. Бул жактан эмне болуп атканын билесизби? Ооба. Все, салон красоты ачылышы болуп атат. Муну салып жибересизби же үйдөгү айымдарыңызга берип коесузбу? Салон красотанын артынан белек сизге. Все, рахмат чоң. Сиз күткөн күндөр келди. Сулуулук дүйнөнү сактайт демекчи, мына Москва шаарында эң сонун бир сулуулук салон ачылуу алдында турат. Анда эмесе сулуулук салондун бүгүнкү ачылышы лентасын баштасак. Ооба, кандайсыздар, мекендештер? Бүгүн бизде сонун салон ачылып атат. Биздин жакшылыгыбызды тең бөлүшүп келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык. Биз көп күтүп калдык. Именно ошол Нойзи Байтикова деген кыз, бул аябай бир Москванын көп салондорду, сеттерди башкарган кызды күтүп атабыз. Именно ушул кыз биздин кызыл лентаны кесип беришин кааладык. Биз дагы Нойзи Байтиковага окшоп көп көп салонный сеттерди ачайлык, жуксун, жуксун деп баарыбыз түшүнөбүз, кыргызбыз. Анда эмесе ачылыш кылайлы. Келиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, Москва шаарындагы мекендештер демекчимин. Котельники метросунда бүгүнкү күндө сонун салон ачылып атыптыр. Ошол салондун Тандагүл айымды чын жүрөгүмдөн куттуктайм, анткени салон ачыш оңой эмес. Баардыгы ойлойт, бьюти сферада акча өзү эле келе бергендей сезилет, бирок айымдар менен иштеш өтө оңой эмес. Андыктан ошондой кадамга барып атасыз, ургачуу салон болсун, аркасынан көптөгөн салондор келсин, обучающий бьюти школалар ачылсын. Ушул жактан ар бир айым өзүн, айымдар негизи эле сулуу болот, андан дагы сулуу болуп, ушул жактан баарынын маанайы көтөрүлүп жана Москва боюнча, жалпы эле Москва эмес, бүткүл дүйнөгө тараган салон болсун. Андыктан баардыгыңыздардын келип берген инсандарга ыраазычылык билдирем, куттуктайм. Сиз дагы ачыңыз, эже. Тандагүл айымдын апасы дагы лента кыркып, Кыргызстандан атайын келип отурат. Ак жолтой гана сулуулук салон болсун. Келиңиз, келиңиз, Тандагүл. Ура! Так, урматтуу мекендештер, мына салондун ээсине дагы бир эки сөз берели. Жакшынакай каалоо тилегиңизди мекендештерге, иштөө убактыларыңызды, анан кандай болсо да айтып бересиз. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу куш келипсиздер. Менин жакындарым, ошол коллективдерим, тааныштарым, ошол рахмат алтындай болгон убактыңыздарды аябай келип бергениңиздер үчүн. Ушул биздин салон бүгүн ачылышы болуп атат. 10дон 10го чейин иштейбиз. Ошол калганын кененирээк түшүндүрүп берели. Кириңиздер. Сизге атайын ала келгем. Рахмат, рахмат. Сонун болуп гүлдөй берсин. Рахмат, рахмат чоң. Кириңиздер. Кириңиздер. Айжанчы, каныкей Айжанчы. Айжанчы, кириңиздер. Көптөгөн айымдар жана мырзалар да келип атат. Мырзалардын келген себеби, Тандагүл айымдын таксопарк, автосервистары дагы бар. Андан сырткары ушундай сулуу салонун дагы ачып алдында турат. Айжан эже, куш келипсиз. Куш келдик. Мекендештерге жакшынакай каалоо тилек айта кетиң. Кутман күн, урматтуу Москвада жашаган кыргызстандык боордоштор! Бүгүн бизде дагы бир жакшы саамалык, кыргыздын дагы бир кыйын айымы өзүнүн сулуулук салонун ачып отурат. Кичинекей каалоо тилек жаздык эле, Учкунбек. Ишкер айым биздин Тандагүл, ийгиликтер кошто бар дайым. Иштин көзүн таба билген кыз, кызматыңды сенин баалаймын. Кызыр колдоп, кыдыр жолдосун, амандыкты сага каалаймын. Азаматсыз, Айжан эже. Бул «Аруу дүйнө» адабий клубдун жетекчиси, анан көптөгөн ырлардын автору, көптөгөн китептин автору эжекебиз дагы бүгүнкү ачылышка эң сонун бир ыр саптары менен келиптир. Эжеке, куш келипсиз! Эжеке бир эле акын эмес, анан ушул жерде сот отурумда котормочу болуп дагы эмгектенет. Алтынбай болгон сулуу сиңдим, иштериңе ийгилик, кызым. Ушундай иштерди ачып атасың аябай мээнет менен. Эми иштериң сага кызмат кылсын, дайым ден соолукта бол, бир туугандарыңдын, апаңдын алдында ушул жаркылдап жүрө бер. Уулуң бүгүн, уулу Хамзанын туулган күнү, кош майрам болуп атат да бул жердечи. Хамзанын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, сага күйүмдүү, акыл эстүү, ыймандуу балдардан боло берсин. Рахмат. Бул арзыбаган эл сада. Ден соолук берсин, э, келе кой. Эжекебиз дагы каалоо тилеги бар экен. Саламатсыздарбы, урматтуу жерлештер! Тандагүл, баштаган ишиң ийгиликтүү болсун, ушул ачкан сулуулук салонуң ылайым майлуу сүттүү болсун. Биз ушу кошуналардын атынан келип отурабыз, делегация. Эмне дейбиз, кыргыздын айымдары илгертен эле Курманжан датка, Айчүрөк, ушу чыган чыган Чолпон Баековадай кыздарыбыз бар. Алардын катарын колубуз кур эмес. Мына Тандагүлгө окшогон, Аидага окшогон биздин чыган кыздарыбыз бар, особенно Люберцыда. Ушул салонуңа көптөгөн кыздар келип, баарыбыз сулуулантып чыгара бер, ийгиликтүү болсун. Рахмат. Бул биздин атыбыздан букет гүлүбүздү кагазга ала келдик. Урматтуу мекендештер, алыскы кошуна, алыскы туугандан жакынкы кошуна артык дейт. Мына Ооба, бүт Тандагүл айымдын кошуналары. бүт Люберцидагы кошуналары, жамааты келип. Көпчүлүк келе Баштагы- албадык эми. Буюрса, очередь менен запись кылып. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүнкү Тандагүлдүн открытиясы, салон красотасы менен куттуктайбыз. Биз водительдери сервис кейдж ошо салон менен куттуктайбыз. Чын ден соолук, иштериңе ийгилик. Дайыма ушу салондо адам көп болуп, клиент көп болуп, майлуу сүттүү болуп, дагы салондорду ачып, иштериңе ийгилик. Рахмат. Шоферлордун атынан. Достор, таксопарк Мурзабаева, эро таксиста, сервис kg жамааты Танда Бьютинин ачылышы менен куттуктайбыз. Эмне максатты коюп ачкан болсоң, баары ишке ашсын. Албан албан ийгиликтерди каалайбыз дагы. Таксопаркы бирге иштеген биздин мырзаларыбыз келип куттуктап атат. Андан сырткары азыр дагы автосервис бар, э. Assalomu alaykum, kelgan aziz mehmonlar. Mana shu salon красота ochilishiga o'sha opamizni hurmat qilib, ishlarini oldidan qilgan. Tan jonlari sog' bo'lsin. Shunaqa eng yomon kunlari shunaqa kunlardan bo'lsin, iloyim. Sog' bo'ling. Рахмат. Рахмат. Урматтуу мекендештер, мына Тандагүл айымыбыздын бир туугандары, бир боорлору атайын кубанычын тең бөлүшүп келип отурат. Анда эмесе ушу бир туугандар жамаатына дагы бир сөз берели, жакшынакай каалоо тилектери бир туугандарынан болсун. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү салон красотанын ачылышына келген коноктор, баардыгыңарга. Жана ошондой эле менин бир тууган балдызым Тандагүлдүн ушу салонунун ачылышы менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ошо эмне дейт элек, сага ден соолук, ишиңе ийгилик, ушундай ар дайым ишиң алдыга жүрүшө берсин, ойлогон ой максаттарыңа жет, ушундай алдыңа кандай кадам койсоң, Кудайым ошого жеткизсин баарын, э. Ошо баарыңарга ден соолук, келген конокторго дагы ушу бир туугандардын атынан дагы ыраазычылык билдирем. Анан дагы айтып кетерим, мына апама дагы, мына алыстан, Кыргызстандан келип отурат, атайын мына ушу салон красотанын ачылышына деп. Ушу эң айтат элем ушу апама ден соолук, ушундай кыздарды чоңойтуп өстүргөн экен, мынакей, Кудай кааласа, ушулардын мөмөсүн көрүп отурасыз дейм. Ушуларга берген тарбияңыз, ушулардын жүргөн турганы мынакей сиздин берген тарбияңыз деп эсептейм. Ошо баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Анан биз гүлүбүздү чөнтөгүбүзгө эле салып келдик эле, ошо көп кылып гүл алып коебуз. Апа Умсунжы, куш келипсиңер Москва жергесине. Тандагүл сиңдим, ден соолук каалайм. Бүгүнкү. Кош майрам болуп атат, баланын туулган күнү. Ушундай сулуу салон красотанын ачылышы болуп атат. Ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, балаңдын жакшылыктарын көр. Ар дайым ушундай жакшылыктарда жолугуша берели. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, куш келипсиздер. Рахмат чоң. Ачылган ушул салонуң майлуу сүтү болсун, көп кирешелерди алып келген бизнес местолордон болсун, ар бир баштаган ишиң ийгиликтүү болуп, ушунча салонго азыр сени сыйлап ушунча адам келген болсо, мисалы, клиенттериң мындан да көп болсун эки эсе, үч эсе. Рахмат. Ошо ийгиликтүү болсун. Куш келипсиз. Дерево ушундай бутактап, шактап. Рахмат, эже. Бүгүн бизде салондун ачылыш аземи болуп жатат. Азыр биз мырзалардан жубайына канча айына акча коротот экен, соцопрос жүргүзүп жаттык элек. Анда биз менен болуңуздар. Кош майрам десем адашпайм. Бүгүн ушул салон Таңда Бьютинин ачылышы жана менин Хамза баламын 8 жаш өздүк майрамы. Жана ошондой эле менин бул жакта апам атайын Кыргызстандан келип отурат. Мен үчүн аябай кош майрам, аябай кубанычтамын. Жакындарым, туугандарым, коллективдер баардыгы келип атат. Ошол Хамза балам, туулган күнүң менен, өмүрүң узун болсун. Ошо кыргыздын ушул керегине жараган жакшы балдардан болуп чоңой дейм. Туулган күнүң менен, жаным, э? Могул сага. Деди, рахмат. Мына, могул да сага. Келгиле, биз мына свечаны үйлөп коелук, өзү жандыра бер, кел. Урматтуу мекендештер, мына Хамза инибизге дагы жакшынакай каалоо тилектерди жаза кетиңиздер. Ушул дагы келечекте кыргыздын чыган, кыргызга кызмат кылган мырзалардан болсун. Жакшынакай каалоо тилектерди, ушул туулган күнүң кут болсун, э, үйлөйбүз. Жаным менин. Кыздарга жакшы күн, жакшы маанай каалайм. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келдиңиздер. Биз аз күндүн ичинде чоң эмгек менен бүгүнкү күндүн жакшылыгын көрүп жатабыз. Ошол кубанычыбызга тең бөлүшүп келген сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин командабыздын атынан, бизде өтө чоң, өз ишин мыкты билген мастерлер иштейт. Кыздарга айта кетейин, дагы болсо өзүм ишимди мыкты билем деген мастерлер болсо, бизге кайрылсаңыздар, биз сөзсүз түрдө кабыл алабыз. Биз эмне деп айтып кетебиз? Таңдагүл эже, бизде эң күчтүү айым деп билебиз. Көптөгөн бизнестерди аркалап келет. Бизге жакшы тарбия бере турган, үлгү ала турган айым катары билебиз. Сизге чоң рахмат. Мындан дагы чоң бизнестерди ачалы, ишиңиздерге ийгилик болсун. Рахмат. Баарыңыздарга рахмат. Рахмат чоң. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро Проспект Мира 39 А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар. +7 977 852 00 81.